Айша энебиз пайгамбарыбыздан сурады: "Я Расулаллах, арайта ин алимту айя лайлатин лайлатул кадри." Аллахтын элчиси, эгер мен бир кайсыл кече, кайсыл түн кадыр түн экендигин биле турган болсом дейт. Ма акулу фиха, анда мен ошол түнү эмне сөздөрдү айтайын деп пайгамбарыбыздан сурады да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Кули Аллахума иннака афуун тухиббул афва фафу анни." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Сен ошол түнү ушул дуаны кылгын" деди да. Бул кайсыл дуа десе: Аллахым, сен бардык күнөөмдү кечирүүчү затсың. Сен кечирүүнү жакшы көрөсүң. Сен менин күнөөмдү кечиргин деп ушул дуаны кылгын деди да туугандар. Эми Суфян Саури рахматулла айтат, бул ушул кадыр кечеси дейт. Кадыр кечеси адам башка ибадаттарга караганда өзүнүн убактысын ушу дуа менен өткөргөндүгү бул жакшыраак экен да. Бирок сиз менен биз бул дуага эле чектелбестен балким кадыр кечесинде башка амалдарды дагы кылайлы туугандар. Алла Таала ушунчалык мүмкүнчүлүк берип атат. Бул Алла Тааланын сиз менен бизге берген чоң бир нематтары, бир жакшылыктарынан экен да туугандар.